Оштун Ноокат районунда жеңил унаалардын кагылышуусунда дагы 3 киши көз жумганын өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдирди. Эске сала кетсек, кечээ 13-июнь күнү саат 11:15 чамасында Ош-Баткен-Исфана унаа жолунун 23-чакырымында Honda Fit жана Devo Matiz авто унаалары сүзүшүп, 2 киши жана 1 жаш бала ошол жерден көз жумган. Бүгүн ооруканадан дагы 3 кишинин каза тапканы белгилүү болду. Алар 15, 5 жаштагы жана быйыл төрөлгөн балдар. Мындан сырткары 6 киши жабыркап Ош шаардык ооруканасына жиберилген. Алар 17, 16, 15, 7 жана 3 жаштагы балдар. Жол кырсы катталган жерге куткаруучулар, милиционерлер жана медиктер тартылып, тиешелүү жардам көрсөтүшкөн. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн ички иштер министрлигине жол кырсыктарын алдын алуу боюнча иш-чаралар комплексин күчөтүүнү тапшырды. Мамлекет башы белгилегендей, акыркы мезгилдерде адамдардын өмүрүн алган ири жол кырсыктарынын саны көбөйө баштады. Садыр Жапаров адам өмүрүнөн өткөн баалуу эч нерсе жок экендигин баса белгилеп, ошондуктан ички иштер министрлигине жайкы туристтик мезгилде транспорт агымдарынын эселеп көбөйөрүн эске алуу менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча иш-чаралардын аткарылышына көзөмөлдү күчөтүүнү тапшырды. Президент Садыр Жапаров ошондой эле жарандарды жол кыймылынын эрежелерин сактоого, айдоочуларды жолдо этият болууга, жөө жүргүнчүлөр менен жол кыймылынын башка катышуучуларын сыйлоого чакырды. Өткөн суткада коронавирус 459 кишиден катталып, 257 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлады. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 178, Ош шаарында 122, Чүй облусунда 3, Ош облусунда 46, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 10, Ысык Көл облусунда 11, Жалал Абад облусунда 64, Баткен облусунда 21 учур катталды. Ушуну менен коронавирус жуктургандардын жалпы саны өлкөдө 110.829 жетти. Анын ичинен 102.890 дартты жеңген. Тилекке каршы бир сутка ичинде Кыргызстанда коронавирустан 9 бейтап көз жумган. Анын 6 Бишкекте, бирден киши Ысык Көл, Жалал Абад жана Чүй областарында катталган. Муну менен коронавирус жалпы 1899 адамдын өмүрүн алды. Ооруканаларда 2041 адам дарыланып жатат. Алардын 582си оор абалда болсо, 96 бейтаптын абалы өтө оор деп бааланууда. Ош аймагы коронавирус эң көп катталгандар боюнча Бишкектен кийинки орунда кала берүүдө. Мындай көрүнүш соңку бир нече күндөн бери сакталып, Ош шаарында жана Ош облусунда ооруну жугузуп алгандардын саны жалпысынан бир күндө 150-160тын тегерегинде болууда. Буга чейин коронавирус боюнча Бишкектен кийинки орунда Чүй облусу турган. 8-июндан тартып Ош шаары менен Ош облусу кызыл зонага кирди. 12-июнда Ош шаарындагы оор санитардык эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу 1-июлга чейин бардык массалык иш-чараларга чектөө киргизилди. Бишкек, Ош жана Токмок шаардык кеңештерине кайра шайлоого катышуу ниетин билдирген партиялардын документтерин кабыл алуу мөөнөтү аяктады. Аталган шаарлардын аймактык шайлоо комиссияларынын 14-июндагы маалыматына ылайык, Бишкек шаардык кеңешине 17 партия, Ошко 9, Токмок шаардык кеңешине 6 партия арыз берди. Эми бул партиялар талапкерлердин тизмесин 20-июнга чейин бериши керек. Үгүт иштери 20-июндан 10-июлга чейин өтөт. Быйыл 11-апрелде Кыргызстандын бир катар шаардык жана жергиликтүү кеңештерине шайлоо өткөн. Доош сатып алуу жана административдик ресурс чырынан улам Бишкек, Ош, Токмок шаарларындагы шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылып, кайра шайлоо 11-июлга белгиленген. Ош шаардык кеңешинин депутаттыгына 9, Токмокто 6 партия талапкерлерин көрсөттү. 13-июнь күнү саат 12:00 шаардык кеңешке кайра шайлоого саясий партияларды каттоо мөөнөтү аяктады. Ош шаардык кеңешине аттанган партиялар: Ынтымак, Улуу журт, Бир бол, Биздин Кыргызстан, Бүтүн Кыргызстан, Ата журт Кыргызстан, Улуттар биримдиги, Келечек, Нур. Токмок шаардык кеңешине аттанган партиялар: Эл биримдиги, Бирге, Эмгек, Патриот ынтымагы, Асыл Мурас жаштары жана Ата журт Кыргызстан партиясы. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкерлерин көрсөткөн партиялардын саны 17ге жетти. Бул туурасында Борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Бүгүнкү күндө аталган саясий уюмдар талапкер катары Бишкек аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан каттоодон өттү. Алар Ата журт Кыргызстан, Эмгек, Туран, Келечек будущее, Реформа, Өнүгүү прогресс, Биздин Кыргызстан, Биздин эл, Борбор, Замандаш, Ынтымак, Күч биримдикте, Жаңы мезгил, Социал демократтар, Ишеним,
Улуу Журт жана Кыргызстан Жашылдар партиясы. Эске салсак, буга чейин БШК 11 апрелде өткөн Токмок, Ош жана Бишкек шаардык кеңештерине шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Буга массалык мыйзам бузуулар себеп болгон. Кайра шайлоо 11 июлга белгиленген. Быйыл Сауд Арабиясы ажылыкка өлкө аймагында жашаган өз жарандары менен чет элдиктерди гана кабыл алат. Бирок алардын саны чектелүү болорун Сауд жаңылыктар агенттигине шилтеме берип РИА Новости жазды. Ажылык жана Умра министрлиги 2021 жылы саны 60 миңден ашпаган падышалыктын аймагында жашаган мусулмандарды гана кабыл алат. Буга коронавирус пандемиясы мизин кайтарбай жатканы себеп болууда деп айтылат кабарда. Бул жылы ажылык 17-22 июлга белгиленген. Былтыр дагы коронавирус пандемиясына байланыштуу ажылыкка чет элдиктер бара алган эмес. Быйыл Умрага бир топ чектөөлөр коюлган. Тагыраагы ага ороз айында вакцина алган же ооруп айыккан гана адамдардын баруусуна уруксаат берилген болчу. Улуттук статистика комитетинин 2020 жылдагы эсебине ылайык ар бир 4-чү кыргызстандык жакырчылыкта жашайт. Бир адамдын жылдык кирешеси 35 миң сомдон аз болсо кедейликте жашайт деген аныктама берилди. Ал эми жакырчылыктын жеткен чегинин суммасы 19.744 сом деп аныкталды. Кедейликтин жеткен чегинде жашаган калктын саны 1.678.000 болду. Алардын 73,7% элетте жашагандар. Мурдагы жылдарга салыштырмалуу 2020 жылы жакырчылыктын деңгээли Ош облусунда 6%, Таласта 0,8% азайган. Калган аймактарда кедейлик артып, Жалал-Абадта 10,3%, Нарында 8,7%, Чүйдө 6,3%, Ысык көлдө 3,5%, Баткенде 2,1%га өстү. Бишкекте бул көрсөткүч 9,9%га жогорулады. Жалпы жакыр калктын 58% Ош, Жалал-Абад жана Чүй областтарында жашайт. Москва шаарында коронавирустун жаңы штаммы тарап жаткандыктан кайрадан чектөөлөр киргизилди. Бул тууралуу шаар мэринин жарлыгында айтылды. Документке ылайык Москвада 15-нен 19 июнга чейин эс алуу деп жарыяланды. Анын алдындагы дем алыштарды эске алганда Москва шаарында 9 күн бою иштешпейт. Ошондой эле шаар бийлиги ишканаларда кызматкерлердин 30% аралыктан иштөө режимине өткөрүүнү сунуштады. Вирустун жаңы штамдары табылууда. Шаарда эпидемиологиялык абал курчуп, мурда белгиленген жогорку чекке жетип бара жатат. Акыркы сутка ичинде өлкөдө 13.510 адамдан вирус аныкталды. Анын 6 миңден ашыгы Москва шаарында жашагандар деп айтылат маалыматта. Ошондой эле зоопарк, түнкү клуб, караоке, балдар аянтчалары, тамактануучу жайларында иштөө убактысы боюнча чектөөлөр киргизилди.